жалпы элибизди, бардык кыргызстандыктарды Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 27 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Эгемендик күнүбүз кут болсун. Бүгүн улуу салтанат элибиз эзелтеден эңсеп келген эркиндикке жеткен күн. Улутубуздун үмүтү, тилеги, мүдөсү ишке ашкан күн. Урматтуу мекендештерим, мен кыргызстандыкмын деген мекенчилдик сезим ар бирибиздин жүрөгүбүзгө орногон адамдык дөөлөт баалдык болсун. Калай калкыбызга, өлкөбүздүн ар бир атуулуна, сыртта жүргөн мекендештериме ден соолук, ийгилик, бактылуу жана бакыбат жашоо каалайм.